Ассалому алейкум, достор! Биз азыр Төлөйкөн микрорайонун көздөп бараткан жолдун ортосунда турабыз. Бул жагы Черемушка микрорайону. Черемушка микрорайонунан Төлөйкөн микрорайонуна карап баратканда мына жерде Кадамжай аттуу магазин бар. Буну баардыгы тааныйт Ошто. Ушунун эле маңдайында мындай дүкөн ачылган, достор, Рыбалка KG деп. Азыр ичине кирип, сиздерге мына балык уулоону сүйгөндөргө эмнелер бар экен, көрсөтүп берип коелу бир сыйра. Ассалому алейкум! Мына биз келдик. Алейкум. Кандайсыз, таксыр? Жакшы, Аллага шүгүр. Мына бир сыйра айтып коюңчу, эмне эмнелер бар балык уулоого? Мына жерден, мына чекеден баштайлычы. Булар спиннинговый немелерге, удочкаларга сумкалар бар, резиновый сапоги, бул көкүрөккө чейин спиннингтер. Ананы кийип алып кечип тутуп жүрө берет экен да. Ооба, бул суу көп жерде кечип жүрө берет. Садоктор бар, чоң балыктарга, кичи балыктарга. Палаткалар бар. Мына палаткабы? Булар палатка. 2ге 2, 2 метрге 2 метр, 2000 сом. Жакшы. Мына чоңу. Так, удочкалардын түрү менен, простой удочкалар, маринкага. Кайырмактар экен да? Кайырмактар. Жакшы. Түрү бар го булардын? Түрү бар, маринкага бар, форельге спиннингтер бар. Мынау эмне деп койчу эле? Катушкалар булар. Катушкалар. Катушкалардын да түрү бар экен, достор. Түрү бар. Мыналар эмнелер, мыналар? Булар предленкалар, лескалар, кылдар да. Кылдарбы? 1000 метрлик, 300 метрлик, 500 метрлик. Ар кыл түрүндө, 3D форматта. Кыскасы, балык уулаганга любой нерсени тапса болот, а, ушул жерден. Ооба. Крючоктор, плащтар. Формалар бар экен мына. Могул жерде. Груздар булар, скользящий. Мына поплавок. Поплавоктун түрлөрү. Мыналар эмнелер, мына макабы? Мака булар. Жемби бул? Ооба, снасть катары кетет. Мынакей, достор. Кыскасы, бар жокту тапсаңар болот экен могул жерден. Мына мен бир катар көрсөтүп коеюн, мынанда крючоктор турат. Мыналар дагы жем экен, а? Булар дагы жем. Чоң катушкалар мыналар, чоң балыктар. Булар 500 метрлик, 1000 метрлик кылдар, мына жакта крючоктору, фонарлар, сигнализатор. Сигнализатор дейт. Мыналар дагы жемдерби? Булар прикормкалар. Булар 200дөн. 180ден беребиз Дунаевдер. Мына стул, стол менен комплект. Мына балык тутуп алып секен. Ошол жерде пышырып жей берет да. Ооба, мына жерде бар дагы. Бул төрт немелик. Мыналар да эми, а, мыналар. Бирди мындай ачып көрүңчү, көрөлү. Жок, мына таярын эле. Я, мынаны. Ошону. Бунун ичинде төрт комплект стул менен кетет. Бул башка отдельный өзүнчө отуруп тартканда. Мынакей. Отургучтар. Мына жерде японский кылдар келген маринкага. Японский? Ооба, монстр деп. Монстр 7D деп, марка 3D, 7D. Мыналар японский, бар эле японский кылдар. Крючоктордун түрү маринкагачы. Азыр дагы башка товарлар келип атат. Катушкалар келип атат дагы башка. Жаңы-жаңы катушкалар. Дагы калган там калтигин эми алып келет экенсиңер да? Азыр бүгүн келет, Кудай кааласа. Мынакей, туугандар, балык уулоону сүйгөндөргө атайын ушундай арзан баада. Арзан баада дүкөн ачылыптыр. Мына жакта жемдер бар. Керектүү нерселериңерди алып кетсеңиздер болот. Мынанда жемдер да бар экен. Гигант жемдер, аппараштар бар. Аппараш, а? Чертик, резинка ана жакта, челекте. Булар даяр кылып койсуңар да? Даяр. Стартка даяр тур. Кеттик дегенде эле мына ушул жерге келип, секин алчу нерселерди алып алып, балыкка чыга бересиңер. Эртең менен саат 7-8ден түнү бир маалга чейин ачык. Звонок кылса болот номерлерге. Звонок кылса келе бересиздер, а? Азыр мен номерлерин да тартып коем мындай. Мынакей. Ушул номерлер менен байланышып келе бересиздер, туугандар. Анан кошумча мондай дагы кызматтар бар экен. Сүрөт чыгаруу, буклет. Кыскасы, келе бересиздер, мен адрести түшүндүрүп кеттим. Калганын эми келгенде дагы көрөсүңөр.